Эжеке, эмне жаңылык анан айылда? Кандай жатасыңар, жакшы элеби баары? Айыл деген баягы эле да, кыргыздыкын билесиң. Күз келди, аш той деген бар. Барбай койсоң дагы болбойт. Сен канча берсең, ошончолук сага да берет экен. И анан, Жылдыз, атайын сага келдим эле. Жанагы дубленкаңды берип койчу мага, мен уяттуу жерге, бир жерге тойго барат элем. Ой, ооба, берип турам, ооба, кийип барып келиңиз азыр. Хорошо. Ай, кызай, эжекем келди деп эле кичине мынтип мени карап учурашсаң болбойбу, айланайынбы? Эмнеси бодон? Азыр, могу кичине калдым, могу времеде бүтүп алайынчы. Киши менен учурашканга жарабайт. Акыркы замандын балдары деген ушуну айтат. Ой, тобо. Ой, эже, мына, кийип барып келиңиз, ооба да, жакшылыкка ушинтип алып эле. Мына. Ой, рахмат, айланайын келин. Ушундай эле жакшынакай келиним бар десем, тиги эч ким ишенбейт. Депутаттын эле апасындай болуп эле тойго барып эле төргө койбой отуруп калат. Ким билет мен келинимдин дубленкасын тагын кийип отурганымды. Ооба, ушундай жарашып калат турбайбы. Сен эже, баягы эме дубленкамды сурап кийип кеткен боюнча жок. Алып келип бериш керек да. Сурагандан кийинчи. Мен деле кием да. Же бир башка да бир пальтом болсо, же курткам болсо мехи менен. Же мындай кыска эле шубам болсо, ии демекмин. Мен деле көчөгө чыгыш керекмин да. Мен де жакшылыкка барам да. Үйдө эле отурган катын да атабы мени. Мен деле кийгим келет. Берип жаман көрүнгөнчө, бербей жаман көрүнгөн жакшы. Ай, тамак ичиресиңби? Иче бер. Сен кийип иче бер. Жок, алгандан кийин алып келип бериш керек да. Ашып ташып аткан эле кийим толтура болгонсуң. Же мага алып берип коюп атышкансың. Же башкалардын аялдарын деп. Жок дегенде мындай кыскараак эле шубам болсо гана кийип чыга берет элем, алмак салмак. Эже, жакшы атасызбы? Колуңуз ооруп атпы, жакшы болуп калдыңызбы? Сонун бир мазь бар экен деп салып жибердим, сүйкөп көрдүңүзбү ошону деги? Жакшы болуп калдыбы бутуңуз? Аябай жакшы дейт, бутка, колго, бүт баарына жакшы Эже, дейт. апамдын дубленкасын качан бересиз? Кызым, алып кел, уят. Өзүңүз айтпадыңызбы беле, кийгенге дубленкам жок деп. Атамды антип жемелебеңиз. Айланайын, дубленка элеби? Ой, берем, айланайын, берем. Эскирип да калган дубленкаларды. Бала деген сүйлөй берет да.